Терезенин жарыктары жымыңдашат жылдыздай. Чыта жасса кардагы жылуу болот. Негедир келип калган түрбөйү жаңы жылым жаңырып. Бүгүн балдар онкологиясы жана онкогематология бөлүмү менен Акниет балдар борборунда жаңы жыл алдындагы майрамдык маанай деми сезилди. Аны эсептөө палатасынын кызматкерлери тартуулашып, ал жакта даарланып жаткан бөбөктөр менен тарбиялануучуларга атайын даярдалган белектерин тапшырышты. Бул көңүлдүү жөрөлгө эсептөө палатасынын жетекчиси Алмазбек Акматов тарабынан демилгеленген. Ал ведомствонун кызматкерлери менен бирге жаңы жыл алдындагы жамааттык корпоративдин ордуна жаш жеткинчектердин көңүлүн ачып, аларга майрамдык маанай тартуулоону туура көргөн. Жаңы жылдык корпоративдерден баш тартып, ошол акчалардын ордуна ушул балдарга майрамдык маанай тартуулоо максатында ушул белектерди алып келдик. Иш-чара жакшы өттү. Бул биринчи эле жолу эмес. Буга чейин дагы былтыр дагы ушундай эле иш-чаралар болуп, ушу жаңы жылдык корпоративдердин ордуна ушундай балдарга белектерди алып келип бергенбиз. Бул дагы улана берет кийинки жылдары дагы буюрса. Өз учурунда белектерге ээ болгон бөбөктөр да меймандарга чакан концерттик программа тартуулашып өнөрлөрүн көрсөтүштү. Ошондой эле Акниет балдар борборунун атынан эсептөө палатасынын өкүлдөрүнө ыраазычылык кат тапшырылды. Чоң рахмат. Июндан баштап биздин эмебизди борборубузду шеф статусуна алды счетная палата. Анан эми дайыма жардам берип турабыз деп айтып атышат, потому что бюджет деген бизде өтө чоң эмес. Кудай шүгүр жетишип атат, бирок момундай жардам бизге аябай керектүү болуп атат. Счетная палатага аябай ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Ошол иштери ийгиликтүү болсун, үй бүлөлөрү менен дайыма бактылуу болсун, мамлекетибиз өнүгүп өссүн, бир жетишкен Кудайым буюрса чоң мамлекет бололу, анан биздикиндей борборлор жок болсун. Баары ата энелери менен чоңоюшсун, бактылуу болсун балдар. И бүт Кыргызстандын балдарына бакыт алай. Каалайм. Белгилей кетсек, эсептөө палатасы буга чейин да 1-июнь балдарды коргоо күнүнө карата Акниет борборуна материалдык колдоо көрсөткөн. Анда мекеме тарабынан балдар үйүнө кондиционер, телевизор өңдүү тиричилик техникалары менен оюнчук, окуу куралдары жана төшөктөр белек кылынган. Өз кезегинде эсептөө палатасынын өкүлчүлүгү колдоо иретинде мындай жардамдар алдыда дагы болуп турарын айтышып, келерки жылы да белектер менен келэрин убадалашты. Адилет Иманов, Шахра Жоробекова, Көчөрбек Кубанычбеков, 7-канал.